Мээнин картаюусун жеңген эң жакшы ыкма табылды. Португалиялык окумуштуулар Альцгеймер оорусу учурунда нерв клеткаларынын өлүшү организмдин туура жумуш иштебеген нейрондорго каршы коргонуу реакциясы дешет. Ушул механизм мээге картаюу менен күрөшүүгө жардам берет. Адамдардын мээсинде бета амилоиддер клеткаларды өлтүрөт. Нейрондор жанында жаңы клеткалардын пайда болуусунун себебинен өлүп, организм өзүн өзү жаңылап турат. Бул картаюу процессин жайлатат. Муну сапаттуу башкаруу ыкмасы деп аташат. Бул экспериментти окумуштуулар жандыктарга жүргүзүшкөн, эми адамдарга жүргүзүп көрүшмөкчү.